Жалпы көрүүчүлөргө салам айтабыз, урматтуу көрүүчүбүз. Азыркы учурда Ош облусундабыз. Ош облусунун китепканасына келдик, Токтогул Сатылганов атындагы. Каарманыбыз мына ушул жерде иштейт. Ушул жерде иштеп жүргөн кезинде көп жыл мурун өзүнүн кызын жоготкон, азыркы күнгө чейин ушул китепканада иштеп күтөт экен кызын. Эмне болгон, анын баардыгын биз силерге чагылдырып беребиз. Урматтуу көрүүчүбүз, сөз мына ушул Эльвира аттуу кыз жөнүндө болду да. Кыздын туулган жылы, күнү бул 1991 жылы 1 декабрда туулган экен. Ал эми жоголгон күнү болсо бул 30 октябрда жоголгон экен. Окуянын баардыгын эми буюрса астыңкы мүнөттөрдө силерге айтып беребиз. Сөз түрдө байланыш номерлерин да калтырганга аракет кылабыз. Анда сөздү баштайлы. Саламатсызбы? Эсиңиз жакшыбы? Рахмат, жакшы. Мен Махмудова Рахима. Басар Коргон районунан болом. Ахман Алина. 95-жылы Ош шаарына келип калганбыз. Эжемдер аркылуу. Ошол жылдан бери Ошто жашайм. Канча балаңыз, канча кызыңыз? Ошол кызым, бир кызым бар эле, азыр бир уулум бар, 22 жашта. 22 жашта бир уулуңуз бар. Келиңиз ошол күндү айтып береличи. Бул турган жерибиз библиотекага келдик. Жөн келген жокпуз. Эмне ойланушы бар? Эмнеге бул жакка келдик? Анын баардыгын айтып берсеңиз да. Мен 97-жылдан бери ушул облустук китепканада иштейм. Кызымды 97-жылы Ошко алып келип, анан садикке берип, анан бул жерде бет маңдайыбызда садик бар, ошол жерге берип, анан ошол жерден алып кетчү элем. Бир жыл садикте жүрдү, андан кийин 97-жылы Киров атындагы мектепке берген 1-класска 1-сентябрда. 2 ай окуду. Эртең 12 күнгө каникулга чыкмак да. 30-октябрь күнү эми айылга кетебиз, бүгүн барып эми ошентип айтып кетишинде ошенткем да. Эртең тайнең барабыз деп Раматылык апам дагы ушу кызың жоготтуң деп жүрүп өтүп кетти. Барабыз деп апарып таштаган. Ошол күндөр алгыча көз алдымда кыздар менен жетелешип кетип кеткен. Анан кайра жумушума келдим. Иште анан кийин обедте барып алмак элем, обед 12-лерден байланышып бул жерде кармалып калып, бир 10-15 мүнөт кечигип барып калдым. Барсам кызым жок. Анан үйгө кетиптир да деп эле анан мен дагы кайра жумушка келе бериппин. Келип отура албай саат 4-төрдө кайра уруксат алып кетип үйгө баратсам, эжем баласы келатыптыр, Эркин деген. Эльвира үйгө келбеди деп. Ошол жерден эле кайра аркама чуркадым, мектепке келдим. Эжекелерге айтып, эме алсак окуучуларга звонить этишти, классташтарына звонить этсем, азыр эми биринчи эле биз жакшы тааныш элек болчу, ата-энелер деле, окуучулар деле мындай жакшы тааныбайт. Октябрь айы болот да. Октябрь айы. Анан ошентип звонить этти, бирок эч кимден неме кылган жок. Кабар болбоду. Анан ошол күндөн баштап кийин ошо издей баштадык. Жок, күнүгө мектепке барып айланам тегеринен. Достор, силер үчүн жакшы жаңылыгым бар. Think of Black дебеттик картасы акысыз болуп калды. Think of Black бул Россияда иштөө жана жашоо үчүн ыңгайлуу дебеттик карта. Аны менен Россиядан Кыргызстанга акчаны комиссиясыз которсо болот. Айрыкча Think of Black менен айына 5 миллион рубльга чейин которуу ыңгайлуу. Эгер сиз мындай картаны сүрөттөмөдөгү шилтеме аркылуу 14 апрелге чейин тариздесеңиз, анда аны түбөлүк бекер колдоно аласыз. Башкача айтканда, тейлөө үчүн төлөөнүн кереги жок. Think of Black картасын акысыз териздөө үчүн, ал үчүн россиялык жарандыктын, патенттин же катталуунун кереги жок. Болгону сүрөттөмөдөгү шилтеме аркылуу өтүнмө калтырып койсоңуз, банктын өкүлдөрү картаны Россия боюнча сизге ыңгайлуу жерге жеткизип берет. Ошондой эле азыр картаны мындай жаратылыштын сүрөтү менен чектелген дизайнда териздөө мүмкүнчүлүгүңүз бар. Акысыз териздөө жана комиссиясыз которуулардан сырткары картанын башка артыкчылыктары дагы бар. Башка карталардан же накталай акча менен эсепти акысыз толуктоо, ошондой эле айлыкты дароо бул картага алууга болот.
Накталай акчаны комиссиясыз чыгаруу мүмкүндүгү. Эгер 3000 рубльдан жогору чыгара турган болсоңуз, Think of Black банкоматтарында 500 000 рубльга чейин жана башка банкоматтарда 100 000 рубльга чейин алууга мүмкүн. Сүрөттөмөдөгү шилтеме аркылуу өтүңүздө Think of Black дебеттик картасын тариздеп, аны түбөлүк бекер колдонуңуз. Жок, эми бул башында деген дароо эле жоголуп кетти дегенде ойго келген жоксуз да. Ого азыр эле таап алат, буюрса мынакей. Азыр эле ооба бирөөнүн колуна адашып башка маршрутка чыкпайт эле да, бул чыкпайт эле, ушу жумушума келет эле. Анан ошо Араванскийде гүл саткан жер, центр жерде кандай болуп каяка кеткен эч ким белгисиз да. Бирөө көрдүм деген адам болбоду да эч. Ошол күндөн баштап ана мектепке күнүгө барам, айланам, тегеренем жок. Анан айлам түгөнүп рост деп жазып алып, сүрөттөрүн көтөрүп алып, чыгартып көбөйтүп, маршруткаларга, остановкаларга күнүгө аралаттык эме алып. Чатып чыгасыз. Ошентип чыгамын, колум жеткен жерге чейин. Анан сүрөтүн алып базарга сатуучуларга барам. Аларга көрсөтүп, ошентип жоголуп, ошентип айтып жүрдүм. Көпкө чейин, бирок эч кандай кабар болбоду. Ошо жүрдүм, ошо китепканада кыздар келеби, ким келет, кабар келип калат деп күнөө кабар күтөм. Бирок эч кандай кабар болбоду. Кызыңыз мектептен чыгып китепканага келчү эле? Келчү эле. Өзү келчү эле? Өзү келет эле. Араванский жакын эле да. Мектеп жакын эле? Жакын, мына центрде эле да. Ошол жерден келип калчу эле. Келип баардык залдарга кыздар, иштеген кыздарым деле тааныйт эле, эжелер бар эле. Алар деле таанышат эле, ошо келип турат эле. Келип бул жердегилер баардыгы таанышат эле. Такылдаган кыз болчу. Элдин балдары көчөдө эле жүрөт, менин кызым жок. Эч кандай тайын жок. Демек, сабактан чыгып, бул жака келип, сиздин жумушуңузга келип, сиз менен чогуу жүрүп, Келип турчу эле. дайыма ошентип жүрчү. Келет эле, келбеген. Жолду билчү? Билет эле. Ошентип кызымды колуман жоготуп алдым. Кимдерге кайрылдыңыз? Органдарга кайрылдык. Ошо эме кылып, алар карашты, эми алар дагы ар тарапка кагаз жөнөтүшөт экен, кат жөнөтүшөт экен. Ошо кабар болбоду. Көпкө чейин ошентип жүрдүм. Мен өзүм дагы ошо кулагым уккан жерге чейин бардым. Жанагындай эмелерге дагы барсым. Жана көз ачыктарга деп эми барасың да эми. Ошентип барып, Эмне деп айтышты? ошо тирүү алыста бирөөнүн колунда эле дейт, бирок эч кандай кабар болбоду. Анан ошол жылы эле декабрь айына жакын, жаңы жылга жакын. Ошо бир кыздар звонить этти, Эльвира бизде деп. Анан эле башка номерлерди берип коюптур эме, адрестерди. Ленин көчөсү деп, ал жерлерге барсак вообще эле жок экен. Аттып эле чыгып, кайер десем, ошону айтты, бирок телефон номерин деле ала албай калдым. Ошентип эле коюп коюшту да. Анан эжемдер менен бардык, издедик, андай адрестер деле жок экен да, квартиралар деле жок. Ошентип анан кайра отуруп калдым. Ошо жылдын декабрында ошондой байланыш болот. Жаңы жылга жакын. Жаңы жылга жакын. Андан кийин бир жолда кандай көргөн билгендер, божомолдоо дагы болгон жокпу? Кийин дагы бир аэропорттон дагы бир орус звонить этти. Ошо бирөө менен жүрөт деп. Анан кийин барып ал жака дагы бардым. Көп канчынчы жылы билбей калдым аны. Анда дагы барып эме алсам эч кандай жок. Кайсыл аэропорттон? Ош? Аэропорттон көрдүк деп эме алган деди. Анан барып карасам жок, издедим, сураштырдым жок, сүрөттөрүн алып карадым жок. Келет бир жерде деп эле жүрөм, эми кандай атын өзгөртүп алдыбы, же эмне болду дейм да. Сүрөттөрдү көрсөтүп айтып бере аласызбы? Мүмкүн кызыңыз өзүнүн кичинекей кезин окшоштурат, мүмкүн бул сүрөттөрдү көргөн эмес, эсинде жок мүмкүн, азыр сиз көрсөтсөңүз сиз өзүнүзүн мүмкүн тааныйт. Мүмкүн жакындары чыгат, курбу достору, мүмкүн сен эмессиңби дегендер. Келиңиз, камера көрсөтүп берсеңиз да, кайсы качанкы сүрөттөр, эмне болгон сүрөттөр болчу? Мына садиктеги сүрөт, эми садиктеги мектептен өтүштү берейин. Мына ошо 1-класска түшкөн сүрөтү.
Анан кызым көп эле айтчу да сүрөткө түшөлү апам, сүрөткө түшөлү дечи да. Мен анан неме кылбай эле эшикке чуркап, мектепке барып эле жүрөпмүн да. Сүрөткө түшөлү деп эле көп айтчу эле, эми түшөбүз дейт элем. Анан ушул мектепке түшкөн сүрөтү, ошол сүрөт менен бул сүрөттү чийдирип койгом художниктерге. Айбек деген, Бакыт деген сүрөтчү сүз тартып берген буну. Ошол анан кызым ошентип жүрчү да көп сүрөткө түшөбүз. Анан лакированный такылдаган туфлилер чыккан ошол мезгилдечи. Ошондон алып бересиз апа деп аткан. Ооба, алып берем деп атканмын. Ошого да жетишпей калдым да. Алып бере албадым. Ошондо мектепке кичинекейинде сүрөттөр эми айылда. Апам бармагалда түшкөн сүрөттөр немелер жоголуп калды. Сүрөттөр жоголуп кетти. Телевиденияларда калып, аяк биякта калып. Ошол Сиз телеканалдарга кайрылдыңыз ба? Кирдиңиз. Телеканалдарга кайрылдыңыз ба? Телеканал. Кимдерге кайрылдыңыз? Айтып бериңизчи. Бишкектеги кайдасыңга бардым. Ал жака бирок киргеним жок. Ошол немелерге таштап келдим да. Редакцияларга ооба, ошол немелерге барып таштадым. Анан кийин ждемияга дагы жазганбыз. Ал жактан дагы кабарын билбедим. Ал немеди сүрөтүн көрсөттү деп эме кылышты, бирок мен өзүм көргөн жокмун, ишенбедим. Анан ушу райондук, облустук, республикалык газеттерге бүт Бишкекке дагы барып берип келдим. Слово Кыргызстана, Дело номер, ушу газеталарга баарына газет сүрөттөрүнү берип, ушу 98-90 жылдары чыгарып келдим да. Сиз ошол жылдан азыркы күнгө чейин ошол жерде эмгектенесизби? Ошол жылдан бери ушу жерден кетпейиш деп атам. Кызым издеп келип калса, кабар болсо деп кетпейиш дейм. Күндө үмүт менен келесиз. Үмүтмеш дейм. Кудайым жолуктурсун. Силер дагы мына Кудайым Рамазан айынын орозо күндөрүндө мен уларганын немеси менен сен дагы эме кылып келип отурасың. Ошол орозо айларында бир кабар келип калышын күтөм. Бунун атасы советскийден болот эле, бирок ошол мезгилде эле эме болбой калдык. Мен өзүм эле тарбиялап өстүрдүм. Ал деле ошо белгилүү адамдын эле баласы, атабай эле коеюн. Ошол 22 жашта балам бар дедиңиз. Чогуу турасызбы? Чогуу турасыңарбы? Балам мененби? Ооба. Балам менен чогуу турам. Балам азыр кийинки турмушуман. Азыр экөөбүз эле жашайбыз, балам экөөбүз. Родуга берилген кагаздар Алиев барымалында ушул бала дагы келип бир жер табабыз деп эме кылган, кийин атып кетти бул бала дагы. Ошол ойдон дагы каралбай калды. Сиз бүт бардык жакка ушул бир эле сүрөт менен берип берсиз да. Сизде дагы баягы ошо башка сүрөтү да жок экен да, сизде өзүңүздө. Ошол эле сүрөт бар эле, мына сүрөт бар, садиктеги сүрөт эле бар экен да ошол. Мына ошо эжемдер менен мугалимдердин курсунда бир түшүп калган сүрөт бар экен, ошону берген элем мына жерде. Бул кичинекей кыз сиздин кызыңызбы? Ошол менин кызым ооба. Ошол анан газетага дагы бир 2 жыл болуп калды, 3 жыл болуп калды, бердим эле дагы. Чыгарып коелачы дагы, укпаган, билбегендер бар эми. Мындай суроо да. Апа кечирип коюңуз, мындай суроо. Бирок бул сизге оор тийиши мүмкүн да. Сизге ушунча жылдан бери, 97-жылдан бери сизге ар кандай ой келди да. Ооба. Таптакыр дайынсыз болсо, сизге таптакыр байланышка чыкпаса, бирөө көрдүм, билдим деген жан болбосо, сиз же тирүүсүн же бар экенин жок экенин билбей жүрөсүз да. Ооба, ошентип жүрөм, мен бар эле деп жүрө берем да. Бирок түпкүрүңүздө бар дейсиз. Бар дейм, ооба. Эми өлүгү жок болгондон кийин бар деп эле элестим да, бар деп эле. Ар түрдүү ойлор келет, бирөө алып кетип калдыбы десин, менин кызым кимге керек дейм. Белгисиз да, белгисиз. Өзүм дагы түшүнбөйм. Ушул Рамазан айында, мына орозо айларында ушул балдарым келип мени ушул телевидениеге алып атат. Ошол кызымды көргөн, билген инсандар болсо кайрылат элем. Ушул адам катары мага бар экен
айтып койсоңуздар жакшы болот эле. Андан сырткардагы мен ошо ким алган болсо дагы, ким эме кылган болсо, алып кеткен болсо дагы мен эч кандай ага бир каршылык көрсөтпөйт элем. Ошо баламдын бар экенин билгенимде Аллага ыраазы болот элем. Ушул айлардан суранып кетем. Аллах Тааламдын улуу күндөрүнөн ушул айларда кабар келет деген үмүт менен күтүп калам. Каршылык көрсөтпөйм дейм, кызым келип эле калса. Бирок айта турган сөздөрүм болот. Эмоция. Ошол адамга айта турган сөздөрүм болот. Жүрөгү жок адамдар экен ким алса дагы. Сагынам. Ыйлап алам. Ыйлам жок. Адамдын башына кандай кайгыларды жүрөтөткөн Таалам сабыр кылып жүрүм. Сабыр кылам. Башка ыйлам жок. Күндү эсимде. Күнү түнү жүрөгүмдө калып сактап. Ыйлабайын деп, жүрөгүмдү ташкырайын дейм болбойт. Ыйлап жүрүп түгөттүм. Эч бир адам ыйлабасын чындыгында. Эч кимдин башына салбасын бул күндү. Бул мүнөттөрдү мындай абалды эч кимдин башына салбасын. 97-жылдан баштап мына 2024-жылга чейин апамдын көргөн күнүн айтып отурсам да жон терибиз менен эс албасак дагы угуп атабыз, көрүп атабыз. Эч кимдин башына салбасын. Бирок айтчу сөз мына ушул сүрөттөгү Эльвира 91-жылкы кыздарга мындай бир кайрылуу иретинде бир жасагым келди да бул азыркы сөзүмдү. Эгерде сиз көрүп аткан болсоңуз, эгерде сиз өзүңүздүн бир божомолдуу мындай оюңуз жаралган болсо, бул кичинекейимден менмин го деген бир ички бир туюмуңуз жаралган болсо, билбейм, эмне деп айтыш керек бул жерде. Сөзсүз түрдө байланышка чыгыш керек. Эгерде сиз бизди көрүп калган болсоңуз, эгерде тааныштары, жакындары, бир достору көрүп калган болсо, сөзсүз түрдө байланышка чыгып коюңуздар. Апабыз өзү айткандай, эч бир кайчы пикирге чыкпайм, бир гана кызымды көрсөм болду деген бир ушундай бир тилек менен, үмүт менен жашап келаткан азыркы күнгө чейин. Кабыл болсун буюрса, ниетиңиз, тилегиңиз. Кызым ушул көчө менен келет эле да. Көчө менен келип анан китепканага кирип, менден бекинип өтө ылдый болуп өтүп кетет эле да. Ошентип бекинип кирип кетчү эле китепканага. Сиз жогоруда айтып бердиңиз го, кызым жоголгондон кийин мен үйүмдү көргүм келбей калды депчи. Ооба. Болдубу мындай? Ооба болду. Үйүмө баргым келбеди. Ушты дагы ушурда жүргүм келбеди. Анан акыры иштеп жүрүп, убакыт дарылайт дегендей ушу көнүп кеттим кайра. Ушу күнүгө карайм, кыздар келсе дагы сурайм, канчынчы жылкысың деп сурайм. Анан менин кызым менен тең келсин деп. Эме кылып калам. Менин кызым дагы сендей болуп чоңоюп калмак экен да деп. Кыздарды. 91-жылкы. Салыштырып, Ооба. Ошентип калам. Ушул жерге келип анан алаксыйм да. Китепканага келем, анан башка каякка барам мен. Башка бара турган жагым жок да. Айылга барсам, кызым ушул жерден жоголгон. Ушул жерден гана күтөм да. Ушул жерден күтүп жүрдүм да. Мектепке кийинчерээк кайра барып карап. Мектепке ошо 12 күндөрү, 12 күн ичи ошо барып айланып бирөө келип калса ушул жерге келеби деп кабар күтүп аттым, айланып тегеренип кетем. Жок кабар. Анан кайра дагы ушу базар жака түшөм. Убактым болгондо ошо базарчыларга сүрөтүн көрсөтүп, ушундай жоголду, айылдарыңарга айткыла дейм да. Анда телефон жок. Ошентип көрсөтүп жүрдүм. Кийин дагы базарга түшүп калсам сурашат. Мен тааныбай калдым да анда ал адамдардычы. Ошентип сурап калышат анча-мынча. Ошентип эме кылат.
Буюрса эми жакшы ниет кылып тура алам буюрса. Буюрса. Эми ошо ниет кылып эле ошентип эле келатам эми. Үмүттөнүп эле. Быйыл канча жыл болду? 27 жыл болуп калды. 27 жыл. 27-28 жыл болуп калды эми. 97 жыл болгон да. 30-аптага ушу. Бирок көз ачып жумганча өтүп кетти да. Өтүп кетет, убакыт өтүп кетет экен мынакей. Убакыт өттү, өмүр өттү дегендей күтүп жүрүп, ошо дагы деле күтөм. Ошо кыргыз элимен дагы деле суранып кетем. Ошо көргөн билгендер болсо кабарын берип койсоңор. Мен да энемен, силер да энесиңер, ким алган болсо дагы кабар күтөм ошо. Ушул айларда келдиңер мынакей Рамазан айынын орозо күндөрүндө насип кылып мына ушул айлардан кабар күтүп калам мен. Буюрса. Буюрса. Жакшы кабар болсо биз дагы бир өзүбүзчө ичибизден кубанып бир сүйүнүп калат элек. Жалпы муну көргөн көрүүчү дагы бир жыйынтык чыкса, ал да бир өзүнчө кубанып калат болуш керек. Мынакей табылыптыр депчи. Буюрса жакшы жаңылык болсун. Үмүтүңүз түзбөңүз чындыгында. Азыр сиздин айтып бергениңизди угуп отуруп мындай чын эле оор тагдырга бир туш болгон экенсиз. Анын баардыгы артта калсын деп жакшы жаңылык болсун сиз үчүн. Рахмат, балам, силерге дагы өмүрүңөргө береке берсин. Ишиңерге ийгилик болсун, үй бүлөңөр менен тынч болгула. Ушу заманыбыз тынч болсун, коңшу колоң эл журтубуз, тууган уруктар баары аман болсун. Ушу кыргыз элиме баардык эле элге жакшылык каалайм. Тынч аман болушуп, оорудан оолак болушуп жүрүшсүн баардыгы ушу. Ооба, мына ушундай маалымат, урматтуу көрүүчүбүз. Бул маалымат жалпы көрүүчүлөргө баягы кулагына күмүш сырга. Эгерде мына ушундай тагдырды бир аз кулагыңыз чалдырып калган болсо, эгерде бирөөдөн бир угуп калган болсоңуз, же билгениңиз барбы, эмнеңиз бар, айтор экрандагы номер турат. Бул номерге чалсаңыз, апабызга түзмө-түз байланышкан болосуз. Өзүңүздүн жакшы кабарыңызды ооба бөлүшүп коюңуз эгерде билген болсоңуз. Жакшы туруңуз, өзүңүздү жакшы караңыз, оорубаңыз. Силер да бар болгула. Силердин ушинтип келгениңерге ыраазымын. Алла ыраазы болсун. Бар болуңуз. Урматтуу көрүүчүбүз, биз жыйынтайбыз. Кайрадан кийинки берүүдөн көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар.